Смотри, эмне кылып жатасың. Мына кара, мыналарды турушун. Мен келип жасашым керек. Сен кимсиң бул жерде? Кимсиң сен? Ким болуп иштейсиң? Ким болуп иштейсиң? Ненин директорусуң? А эмне үчүн стадионуң мондай плачевном состоянии? А? Почему в таком состоянии стадион находится? А директормун дейсиң. 9 жылдан бери иштегендин пайдасы мына ушул. Ужас. Өзү стадиондун жери, а? Мынау эме, мэр. Мынау заборду аласыңар. Мынау паркты дагы кайтарасыңар. Мамлекетке полностью, мобу жерлерди полностью кайтарасыңар. Мынау заборду аласыңар, могу жерден мынау заборлорду алып туруп, ошол жактан мындай кылып заборду курабыз. Макулбу? Бүт мамлекетке кайтарасыңар. Мурда стадиондун жери кайсыл болсо, ошого кайтып келебиз. Макулбу? Кайтып келебиз. Эч кандай жанагыдай калтырбагыла. Могу жерлерди баарын алабыз. Мынау кафе. Бул эмне, кимдин кафеси бул? Шымкентский вроде Ахмад Салиевич Тедешкан. Бакиевтердикиби? Кайтаргыла. Мэр, директор. Уктуңузбу? Муну давай даярда, юридический документтерин даярдагыла, сотко бергиле, кайтаргыла. Мына бул жерде мына ошо тумба турат, ошол жерге чейин да стадион, да? Ак тумба турат да, а? Ошол жер. Анын арагындагы эме забор уже на үйдүкү, туурабы? А? Мына ошол жерге кайтаргыла. Ошондо ошол заборго чейин барат, мына кирпичтерге чейин барат, а? Мына кирпичтерге чейин, а? Нарагы мынау забор менен кетет, а? Мынау забор менен. Ошол менен. Мынау заборду, мынау заборду, мынау заборду баарын аласың. Макулбу? Кафени сносить этесиң. Кафе не будет здесь. Кафени сносить этип туруп, мамлекетке кайтарасың. Макулбу? Кайтарасың. Эч кандай бул жерде эме болбойт. Бул жерде мурда столовой бар беле? А, мына жерде столовой бар беле. Значит, будем думать каким-то образом, чтобы мынау эмеге, стадионго келгендерди тамак ашып, тияка карашчу мына место бар экен. Мына жакта столовой кылып коесуңар, мына жакта болсо парк кылып коесуңар, красивый кылып туруп. Дарактардын баардыгын кыркып, сонун кылып чыккыла. Жаңы дарактарды эккиле. Макулбу? Ушул жерди полный мамлекетке кайтарып алышыбыз керек.